Ассаламу алейкум, урматтуу кыргыз элим! Ушул Жорабаева Чынар эжебиздин бөйрөгүнү алмаштырууга муктаж болуп жатат. Ушул көп түкүрсө көл болот дейт. Урматтуу кыргыз элим, ушул эжебизге колуңуздарда бар инсандар, колунда бар инсандардын баардыгына кайрылып кетет элек. Ушул эжебизге жашап калышы үчүн колуңуздардан келишинче көмөктөшүп кетүүңүздөрдү суранабыз. Сизге, Чынар эже, сизге эркин микрофон, элге кайрылып кетиңиз. Ушул учурдан пайдаланып, Ташиев Камчыбек Кыдыршаевичке дагы кайрылып кетейин деп жатам. Себеби көбүн көрөм, көбүнө жардам берип эме кылат. Ошон үчүн мен дагы кайрылайын дедим. Менин ата энем дагы жакшы тааныйт Камчыбек неме Кыдыршаевич. Атам Сапар, апам Пашакан. Ошон үчүн сиз дагы көмөктөшүп берсеңиз, сиздерди суранам. Анан кийин жалгыз боюн эмин, эки кызым бар. Анан үйүм жок, барар турар турган жерим жок. Урматтуу достор, урматтуу кыргыз элим, эжебиздин квартирада жашайт азыркы учурда эки кызы менен, жалгыз бой эне. Ошондуктан ушул жерге номерин, жардам көрсөтөмүн деген колунда бар инсандар болсо, ушул жерге карта номерини, телефон номерини калтырып кетебиз. Өзүнүн, эженин өзүгө дагы байланышсаңыздар болот, бизге да байланышсаңыздар болот. Колунда бар инсандар ушул эжебиздин жашап калышы үчүн өз салымыңыздарды кошуп кетүүңүздөрдү суранабыз Алланын ыраазылыгы үчүн. Урматтуу кыргыз элим, ушул жерде карта номерлерди калтырып кетебиз. Ким жардам бергиси келгендер ушул номерлерге звонить этип, карта номерлерге өзүңүздөрдүн салымыңыздарды кошсоңуздар болот.